Унутпаңыз, бүгүн сиздер менен үйрөнө турган нерсебиз мындай: эгерде сиз бирөөлөр менен сүйлөшсөңүз, ал сүйлөшүүлөрдү сактап калуу жолу бар. Ал үчүн атайын программалар бар. Бул программалардын аты «Запись звонков» деп аталат. Аны биз телефонубузга атайын Play Markеттен көчүрүп алабыз же болбосо iPhone болсо App Storeдон. Анда эмесе киребиз. Киргенден кийин «Запись звонков» деп жазсак чыгат, мынакей, үчүнчү рядда турат. Аны көчүрүп алгандан кийин ачабыз. Ачкандан кийин бул сиздин сүйлөшүүлөрүңүздү автоматикалык сактап калат. Могул жерден настройка бөлүмүнө киребиз и могул жерден жандырып коесуздар. Мынакей, өчүрдүм и жандырдым, азыр жанык. Анда эмесе текшерип көрөбүз, достор. Алдыга аттандык. Так. Саламатсызбы, Кутмандуу кечиңиз менен! Сиз менен биз, Апельсин Кеже каналы. Биз Апельсин Кеже деген бул ютубта ачылган жаңы канал. Эгерде сиз телефондо Одноклассниктен паролуңузду же болбосо Инстаграмдан унутуп калсаңыз, биз сизге жардам беребиз. Эгерде сиз ютубтан видео көчүрө албай жатсаңыз, көчүрүштү мына биз үйрөтөбүз. Даң даң таза, теке теке болот. Ошондуктан биздин каналга жазылыңыз. Сизде суроо болсо, бир суроону бере аласыз, биздин убактыбыз тар. Каалаган суроону берсем болобу? Ооба, берсеңиз болот, бериңиз. Телефонум катып калып атат десеңер. Ошо кандай совет бересиң, кандай сунуш бересиң? Ичинде оюндар, приложениялар барбы, музыкалар? Ичинде оюндарым 10-15 чакты оюнум бар, анан музыкаларым көп. Макул, мен сизди түшүндүм. Атыңыз жөнүңүздү айтып кетсеңиз. Полностью айтайынбы? Биз бияка Атым элеби? Атыңызды айтып коюңуз. Атым Саты жөн эле. Саты. Анда мындай кыласыз: сиз телефонду жаңы сатып алган болсоңуз эле, приложенияларды көчүргөн болсоңуз, памятьте элеп калат, өчүргөн болсоңуз эле. Ал үчүн биз настройкага киребиз. Настройкага кирип туруп, «Сброс данных» деген бөлүм бар учетный записинде. Сброс данных кылсаңыз, ал жерден телефонуңуз кайрадан мээси айланып, бирдеме болуп, жаңы төрөлгөндөй болуп, телефонуңуз таптаза болуп калат. Сиз эле чарчасаңыз, уктап тургандан кийин маанайыңыз көтөрүлүп, жагымдуу болуп калат. Бул деле ушундай. Сизге түшүнүктүү болду окшойт. Болсо мен кайтайын. Сизге көңүл чоң рахмат. Ютубтагы Апельсин Кеже каналыбызга жазылыңыз. Сизге түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү болду, бирок сал Рахмат, бирок биздин убактыбыз тар, кечиресиз. Мына, достор, ушундай жол менен өзүңүздөрдүн сүйлөшүүлөрүңүздү сохранить кыла аласыздар. Аны кайрадан эле ушул программага кирип туруп, ушул мынакей, сохранить болуп калды. Ушул жерге кирсеңиздер, баардыгы жазылып калган. Баарыңыздарга чоң рахмат.